Емі кезектегі жүк 61 килограмм салмақ чембер дегенде. Нурмамат Саматов менен Манас Таштанбеков. Его рост составляет 175 сантиметров. Ему 22 года. Профессиональный рекорд. 2 победы. 0 поражений и 0 ничьи. Чемпион Кыргызской республики по боям без правил. Команда Алгыр. Тренер Касымов Асан. Встречаем. Саматов! Нурмамат! Его соперник в синем углу. Весовая категория 61 килограмм, рост 173 сантиметра. Ему 22 года. Профессиональный рекорд. 1 победа, 0 поражений и 0 ничьи. Мастер спорта по боям без правил. Команда Лига. Тренер Арапбаев Тугуль. Встречаем. Таштанбеков! Манас! На Манас Таштанбеков, гөк буштан чыкты, ал эми кызыл буштан. Нурмамат Саматовха биз мынагуй болдук. Жана ушундай эле стандарттык эрежелер тууралуу азыр кыскача маалымат Мирбек Буларкиев тараптан. Ошентип алгачкы раунд башталуу алдында турат. Бул бүгүнкү күндө сиздерге сунуштала турган акыркы беттеш, ал эми кийинки жарым бөлүктү эртең сиздерге сунуштайбыз. Лоу кик чү дегенде эле ушул жерде Нурмамат Саматовдун аткаруусунда болду. Ал мына ушинтип жерге кулап калганына карабастан, бирок кайрадан ордунан туруп кеткенге мүмкүнчүлүк алды. Өтө шамдагай мушкерлердин бири деп айтсак болот. Жана алыстан соккулар 300 ашып, мына бир топ активдүүлүк ушул жерден башталды. Азыр болсо Манас Таштанбеков акырында патандашында жерге жыкканга аракет кылды эле. Ал 300 ашкан менен азырынча ыңгайлуу позицияны ээлей элек. Жана торго өтө жакын атайын алып барып жаткан жөн жерден эмес. Ушул кыймыл аракет жасаганга кандайдыр бир кенен аймакты калтырбай, мына ушул бурчка жакын беттешти өткөрүү аракетин көрүп атат. Бирок Манас Таштанбеков азырынан ыңгайлуу абалга ээ болду. Кырдаал албетте ага ийгилик алып келе тургандай абалда турат. Болгону Нурмамат Саматов ушундай атандашын өзүнө жакын алып кармоо менен гана бул абалдан кутулбаса башка мүмкүнчүлүк болбой калышы толук ыктымал. Жана колун кайрып кетти, беттеш токтоду. Мына ушундай көз ачып жумганча Манас Таштанбеков ошентип бул беттеште ийгилик жаратып кетти. Түгөл Арапбай уулунун шакирти, Лига спорт клубунун өкүлү. Лига спорт клубу албетте Кыргызстанда белгилүү клубтардын бири. Расмий чечимди угуп коелу. 37 секунд. Болевым приемом на руку победа одержал Таштанбеков Манас. 22 жаштагы Манас Таштанбеков бул бүгүнкү беттештеги эң акыркы жупта ошентип ийгилик жаратты. Эсиңиздерге салып коелу, бул VF 59 Profight 24 турнири. Сиздер менен коштошо турган убакытка келип жеттик. Кызматыңыздарда мен Эркин Абдуллаев болдум. Экинчи жарым бөлүктөн жолукканча саламат болуңуздар.